بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد نحن مجموعة من المستثمرين من المملكة الأردنية الهاشمية حضرنا إلى قرقيزيا منذ أكثر من ثمان سنوات للاستثمار العقاري في قرقيزيا وقمنا ببناء عدة عمارات في قرقيزيا ومنها آخر عمارة بنيناها على أرتسايسكي بازار تسعة طوابق عمارة تجارية وفي سنة 2020 عندما كانت هناك كورونا فيروس حضرت إحدى السيدات واسمها أسيل تاليبابا تمثل شركة كبارتر ستروي إلى ممثلنا في قرقيزيا وطلبت منه أن تشتري هذه العمارة وبناء عليه قامت بالتواصل معي أنا شخصيا خلال من خلال الواتس أب وخلال الاتصالات الهاتفية وطلبت أن تشتري حصص الشركة العربية للاستثمار التي نملكها نور جنات واتفقنا على مبلغ 6 مليون ولكنها لم تستطع ان تدفع هذا المبلغ وفي وفي شهر ديسمبر 2020 عندما فتحت الحدود حضرت انا والدكتور جمال الى قرقيزيا وقابلنا هذه المراه لاول مره ولكنها ادعت بان لديها وضع سياسي لا تستطيع ان تدفع ثمن الشركه الان وهي سوف تحصل على قرض من من البنك بقيمه 10 مليون دولار وان تعطينا قيمه 6 مليون قيمه الشركه لدينا. وعليه كتبنا عملنا مذكرة تفاهم بأنها إن حصلت على القرض لغاية شهر, لغاية شهر مارت 2021 تكون الشركة لها ونتنازل لها ولكنها للأسف لم تحصل على القرض وبقيت تماطل فينا بأنها بحاجة والقرض متأخر لغاية شهر أكتوبر 2021 عندما اكتشفنا بأنها قامت بالاحتيال على بعض المواطنين القرقيز وبيعهم شقق سخنية في عمارة التجاريه والعماره الغير منتهيه وليس فيها موضوع اذن الاشغال والترخيص من اجل الـ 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 اشغال هذه العماره وقمنا بالتوجه الى القضاء والقانون القرقيزي الذي انصفنا ولدينا اكثر من ثلاثه او اربع قرارات محكمه بأن العقود التي التي عملتها أسيل تليبابا إلى هؤلاء المواطنين غير صالحة وأحقيتنا كاملة بأن العمر لدينا ولكن للأسف لغاية هذا الوقت لم نستطع أن نطبق قرارات المحكمة وأن نخرج هؤلاء الناس من عمارتنا حتى نستمر بالاستثمار وإحضار مستثمرين كثير فأنا أتوجه إلى سيادة الرئيس القرقيزي والى المسؤولين من المدعي العام ورئيس المخابرات ووزير الداخليه ومدير الشرطه في قرقيزستان لانصافنا واخراج هؤلاء الناس من عمارتنا ودعهم يتوجهون الى القضاء لاخذ حقهم من خلال القانون القرقيزي العادل وشكرا لكل من قام بمساعدتنا شكرا للقضاء القرقيزي ومعي محاميه مستر نور بيك لشرح الموقف القانوني والأوراق القانونية لأحقيتنا باستثماراتنا في قرقزستان والشكر موصول لجميع من تعاون معنا شكرا بسم الله ده بخداي بروسا جالب وقت منين تسقطت شنو رون عرقة بوش نجوجا بو سرقوا وجوش إمارات بو طرقة جيمس إمارات بو أوفيستر سودا بوربور экинчиден бул имарат нуржанат лтд компаниясына таандык экени документтер менен жана жогорку соттун чечими менен тастыкталган бул жерде эч кандай күмөн жок үчүнчүдөн асыл талипова баштаган квартал строй компаниясы ал жердеги имараттагы эч кандай мүлктү сатууга укугу жок экендиги бул дагы жогорку со чечимименен тастыкталган эң негизги үч нерсе ушул да баардыгы ушундон келип чыгат да эми азыр араб инвесторлору өзлөрү салган имаратты ошого ээ кылууга аракет кылып жатышат да эки жылдан бери араб инвесторлор өзүнүн укуктарын сот аркылуу коргоп жатышат да биринчиден асыл талипова квартал строй компаниясы аркылуу саткан батир сыяктуу саткан келишимдерди жарактуу деп табылсын деп сотко кайрылган биз аны жогорку сотко чейин далилдеп бердик жогорку сот ал асыл талипова квартал строй компаниясы аркылуу жарандар менен түзүлгөн келишимдер жарактуу деп табылган жок анткени жогорку сот тастыктап берди талипова квартал строй компаниясы ал имараттагы эч кандай мүлк сатууга эч кандай укугу жок экинчиден асыл талипова квартал строй араб инвесторлоруна сотко берди мен нуржанатд компаниясын жүз процент жүз пайыз сатып алгам алты миллион доллар төлөгөм деп сотко кайрылды жарым жыл ал сот териштирилди ал жерде сот биринчи жолу айтты эгерде силер алты миллион доллар төлөсөңөр анда документтерди көтөрүп келиңиздер эгерде алты миллион доллар төлөнгөн болсо демек анда жүз процент пайыз нуржана компания сизге өтөт деп сурашты бирок алты айдын ичинде эч кандай документ келген жок ошондуктан сот чечим чыгарып берди асыл талипова эч кандай алты миллион төлөгөн экендигин тастыктап далилдеп бере алган жок ошондуктан ал эч кандай ээлик кыла албайт нуржаат алты компаниясына азыркы кезде адилет министрлигинин сайтынан эле карап көрсөңөр болот нуржаат алты компаниясынын учредителдери катары ушу беш араб инсаны жүрүшөт алар ээлик кылышат эми биз бул жерде бир топ жарандар ал имаратта асыл талиповага ишенип сатып алышыптыр алардың арасында чындыгында өзүнүн маңдай териси менен тапкан акчасын беришип сатышып ошол жакта кирип жашап атышыптыр біз алармен жоқтық жолуктук эки сааттан құрдық курдук ал жерде даы бір топ суроолор болуп атат биз эмне кылабыз кандай кылабыз депчи эми мен алар қандай кылышты эмне кылышты эми мен айтқан туура эмес болот го анткени мен бул араб инвесторлордун кызыкчылыгын коргоп жатпаймынбы бирок бі. бир айта турган нерсе эгерде салыштырсаңар алар да жапа чегишти асыл тарипованын кыймыл аракеттеринен араб инвесторлор да жапа чегишти асыл арипованын кыймыл аракеттеринен эми араб инвесторлору эмне кылып жатышат алар сот аркылуу өзүнүн укуктарын коргоп жатышат бул убакыттын ичинде үч төрт процессти утушту кылмыш ишин козгоого жетишти кудайым буйруп кылмыш иши козголду бирок тилекке каршы ал кылмыш иши сотко жиберилип андан кийин кайра тергөө тергөө амалдары жиберилсин деп кайра тергөөгө жиберилип ушинтип бир эки үч төрт жолу кыскасы ары бери жүрүп атат да жанакы сатып алган алданып сатып алган жарандардын кызыкчылыгын коргош үчүн бул иш кылмыш иши батыраак бүтүш керек ал жерде изилдениш керек ал асылталипова ушул жарандардан алган акча каяка королду эмне болду эгерде ал бир жерде болсо аны арестке коюп жана ошонун акчанын эсебинен бул жарандардын акчары кайтарып бериш керек андай аракетти көрбөсө азыр чындыгында оор ситуация болгону турат да алар аяка киришти эми чыгып кайда барабыз деп алар суроо коюп атышат араб инвесторлору бул биз салган имарат эми биз өзүбүз имаратка бөзүбүз ээ болобуз деп булар өзүнүн талабын коюп атышат ошондуктан сот тарабынан прокуратура тарабынан милиция тарабынан тергөө органдар тарабынан бул ишти батыраак бүтүрүп чекит койбосо мындан ары дагы ушундай социалдык мындай напряжение өсө берет ошондуктан биз суранганыбыз тиленгенибиз кудай буюрса иш кылмыш иши батыраак бүтсүн ал жарандар өзүнүн укуктарын коргосун азыл тарипов акча каякка кеткенин изилденсин табылсын ал эми араб инвесторлор алардын сураганы өзүбүздүн имаратыбызды өзүбүз ээ болуп ошону бүтүрөлүк деген булардын максаты ушундай